Sports Nation программасының жаңы чарылышында Қазақстандың мықты теннисшілерінің топтосы болып жатқан Бурабай курорттық аймағына барамыз. Теннис бойынша мырзалар арасындағы құрама топтың капитаны Юрий Щукин менен маектешебіз. Программа ауызды болса, өзіне спорттық формасын қайтарып алуыны қалағандар үшін көп тармақты даярдық бойынша чебер сабақ аяқтайды. Қазақстандың курорттору 2020 жылдағыда еш қачан талап қылынған емес. Мында ал жаққа Қатардағы туристер ғана емес, кәсіпқой спортшылардағы бар шуда. Теннис бойынша ұлттық команда топтолу жайы қатары Қазақстандың Бермете Бурабай курортын таңдап алған. Проходила даже во время карантина. Еще пару жада қалса карантин учурында өткөрүлүп жатты. Эми болсо балдар таза абага чыгышты, токойдо, жанында көл, абасыдагы бөтөнчө болгон жерде топтоону өткөрүүнүн укмуштуу мүмкүнчүлүгүн алган. Воздух необыкновенный. Ошентип 30-дан ашык теннисчи өлкөнүн эң живопистүү жайларынын бирине 2 апталык топтолууга чогулушкан. Ар бири үчүн бул чоң майрам. Анткени толук кандуу машыгууларга кайтып келүүгө, эч болбосо жөн гана баарлашууга мүмкүнчүлүк алышты. Эх, карантин, кандай гана катаалсың. Так получилось, что у нас часть ребят в этом году переходит. Бизде балдарыбыздын бир бөлүгү өспүрүмдөр теннисинен улуулар теннисине өткөн абал болуп калды. Дагы бир өзгөчөлүгү алар топтолуусун улуу курама команда менен биргеликте өтүп жатканында. Ушул учурда бул жерге Fed Cup'тын дээрлик бүтүндөй курамы келген. Чоң ийгиликтерге жетишкен оюнчулар жанында машыгуу. Алар бул жерде жана аларга көңүл буруу болуп жатканынын өзү алгылыктуу. Именно они здесь и уделяют им внимание. Дүйнөлүк рейтингтин биринчи жүздүгүнө кирген теннисчилерден машыгып жатканын өз көзүң менен күндөлө көрө албайсың. Мына мисалга алсак, дүйнөнүн 17-чи ракетасы Елена Рыбакина. Анча алыс эмес жакта күйөрмандардын сүймөнчүгү Зарина Диас соккусун кынаптап жатат. Из-за того, что я тренируюсь в Европе, мне было сложно туда попасть. Мен Европада машыккандыгымдан улам ал жака кирүү татаал болду. Азыр болсо жаңы гана машыга баштадым. Бир айдан кийин таймаштарга катыша баштайм деп ойлойм. Өзүңдүн формаңды кармап турушуң керек. Машыгуу менен гана чектелип ойнобой коюу анча жакшы эмес. Турнирлер өтүүчү учурду, ыргактарын күтүп жатабыз. Посмотрим, все, ждем календаря и турниров, расписания. Бизде ушундай биргелешкен топтолушуу болуп жатканы эң сонун. Юниорлор кенже теннисчилер менен бирге. Алар үйрөнүп, биздин машыгууларыбызга көз салып келишет. Кээде алар менен ойнойбуз, дене тарбия даярдыгын чогуу жасайбыз. Алар үчүн ал жакшы тажрыйба. Биз үчүн дагы оң энергия. Қазақстандың қыздар құрама тобы қыйла жашаргандығын белгілей кетуі керек. Құрамды Жібек Куланбаева жана Гөзал Айнетдинова толықташты. Азыркы учурда топтун орточо курагы 23 жаш. Бирок машыктыруучулар юниорлор арасынан таланттарды издөөнү токтотпой келишет. Для меня, как для капитана женской сборной, я тоже смотрю на них. Қыздар құрама командасынан капитаны қатары мен аларды қарап байқап келем. Анткени алар биздин келечектеги курамачылар. Байланышты нуктап жатам. Башында бизде анчалык жетишкендиктер жок деп аларда кооптонуу болгон. Коркуп кысынып жатышты. Азыр болсо эркин сезип калышты. И страшные в каком-то смысле характере, что они боялись, зажимались. Вот, но сейчас они расслабились. Аларды карап байкоо жүргүзүп туруу олуттуу тажрыйба. Ошондой эле алардан сурасаң дагы болот. Билгенин кумарлануу менен бөлүшүшөт. Кайсыл болбосун топтолуу бул спортчулардын гана эмес, машыктыруучу курамдын дегиле бүтүндөй чоң команданын олуттуу иши. Ошондуктан келгиле көшөк артында эмне болуп жатканына көз жүгүртөлү. То, что в стране есть уникальные условия для этого вида спорта, они... Өлкөдө спорттун ушул түрү үчүн укмуштуу шарттар бар экендигинин өзү өлкө сыймыктана турган жаңы чемпиондордун бүтүндөй муунун тарбиялап чыгууга мүмкүндүк берет.
новых чемпионов, которыми будет гордиться страна. Шындыгында Казахстандагы теннис өнүгүп келе жатат. Анын аймактардагы жеткиликтүүлүгү олуттуу мааниге ээ. Жабык корттор пайда болууда. Тажрыйбалуу машыктыруучулар келип жатышат. Курама команданын оюнчулары өз үлгүсү менен мүмкүн болгондун бардыгын көрсөтүп жатышат. Эң башкысы кыялга ишенип жана оорубаш керек. 2020 жылга мерчемдерди куруу татаал болуп жатат. Эң башкысы ден соолугу чың бойдон калдуу. Бул биринчи кезекте. Чыгарылышыбыздын уландысында теннис боюнча эркектер курама командасынын капитаны Юрий Шукин менен Дэвис Кубогу, Казакстандагы жашоо жана Барыс хоккей командасына болгон сүйүүсү тууралуу маек күтүп турат. Гаэль Манфистин, Юрген Мельцер жана Михаил Южныйды жеңип чыгуусу, Казахстан курама командасынын мурдагы оюнчусу Юрий Шукиндин карьерасы кыйла жаркын болгон. Бирок устат катары андан дагы көп нерселерди күтүп жатышат. Акыркы 6 жыл аралыгында ал маштырып келе жатат. Ал 2019 жылдын акырында курама командасынын капитаны ордун ээлеген. Юрий Иванович, саламатсызбы. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Биринчиден уулдуу болушуңуз менен куттуктайбыз. Сонун жаңылык болду. Саламатсыздарбы, чоң рахмат. Ооба, биз дагы экинчи уулдуу болгонубузга кубанып турабыз. Скажем, не только негативный год, и есть и позитивы в этом году. Канцеде карантин жагымсыз нукта өтпөп турда. Дал ошондой болду. Азыркы учурда Казакстанда теннис карантинден кийинки мезгилин кандай кечирип жатат? Казахстан деле башка өлкөлөрдө эле абалды башынан кечирүүдө. Биз колубуздан келишинче машыкканга аракет кылдык. Кескин карантин ыргагы турган кезде кыйын болду. Бардыгы үйдө отурушту. Мелдештер жок, кол туруу көнүмүш эмес экен. Бирок онлайн ыргагында машыгып жатышты. Казахстан курама командасынын лидерлеринин даярдыктары кандай? Саша Бублик Америка сериясында анча ийгилик жараталган жок. Ал ошол сериалдында бул жака келип 2 апта жүргөн. Анын алдында болсо сырколоп калып 1,5 айын өткөрүп жиберди. Ал мезгил аралыгында формаңды жоготуп коёруң түшүнүктүү да. Америкада Миша Кукушкин калды. Ал биринчи айлампаны жеңип чыкты. Буга чейин өз машыктыруучусу менен Москвада машыгып жатты. Аны менен азыр Николай Давыденко иш алып барууда. Калган балдар болсо Дмитрий Попко Чехияда ойноп жүрөт. Ал жакта 3-чү челленджтер. Чуть ниже по уровню турнира. Вот он играет там на грунте. Топрак үстүндө ойноп жатат. Андрей Голубев Италияда. Саша Недовесов жаракат алган. Карантин башталганда анын жаракаттары пайда болгон. Можно сказать, карантин этот весь начался. У него такая травма образовалась. 2008 жылдын чын куранына чейин Юрий Шукин Орусия үчүн ойноп келген. Кийин Казахстан теннис федерациясынын жарандыгын алмаштыруу сунушун кабыл алган. Анын келиши менен курама команда толугу менен жаңырган жана өзүнүн башкы ийгилиги Дэвис Кубогунун дүйнөлүк тайпасына чыгуусу болгон. 2012 жылы Юрий өзүнүн кесипкөй карьерасын жыйынтыктаган, бирок Казахстанда иштөө үчүн калган. Сиз реформатор экендигиңиз бизге белгилүү. Казахстанда спортчулар үчүн реабилитациялык борборду түзүү боюнча демилгени көтөргөнсүз. Ал канчалык деңгээлде иш качты? Да, действительно, то есть это... Ооба, ал менин демилген болчу. Федерациянын президенти колдоо калган. Эгерде оюнчуларда кандайдыр бир көйгөй болсо, алар ар дайым кайрылып келишет. Жада калса жөн гана калыбына келүү үчүн дагы. Вдруг какая-то проблема, они всегда обращаются. Даже без проблемы, просто восстановление, потому что центр очень шикарный. Башкача айтканда, кадимки дар таныктоо жүргүзүү үчүн мурда алар чет өлкөгө барышчу. Ооба, мурда негизинен кетип калышчу. Демек, теннис курама командасында бүгүнкү күнү иш алып баруу үчүн бардык шарттар бар. Это действительно так, то есть здесь идеальные условия. Ооба, ошондой. Башка өлкөлөрдөн адистер көбүрөт келишкен жана шарттарыбызга таң калышып, ишенишкен дагы эмес. Были удивлены условиями, которые созданы здесь. Корттор, фитнес машыктыруучулар, реабилитация, жалпысынан бардык шарты сонун. Фитнес-тренеры, реабилитация, в целом город шикарный очень. Достор, бизде Юрий Шукин менен анча чоң эмес челлендж бар. Биз аны чоң теннисте кандай техникалар бар экендигин көрсөтүү үчүн аткарып жатабыз. Мисалы, биринчи челлендж – топту жогору ыргытабыз. Аны жумшак тосуп алуу үчүн өзгөчө ыкма керек окшойт. Ал кандай аткарыларын азыр көрөбүз.
Так, Юрий, я, наверное, буду подкидывать. Да, конечно. Да, вы будете принимать. Давайте два мячики возьму я. Ханчалык жогору болсо, ошончолук татаал бы, же жок бу. Тем сложнее или нет? Ну, разница особо. Өзгөчө айырмашылыгы деле жок. Ал кайда учуп кетерин эле эсептеп албаса. Аткарып көрөлү. Биринчиси окшошподу. Макул. Тажрыйба үчүн аны аткаруу канчалык татаал экендигин өзүм текшерип көрсөм болобу? Эң башкысы топ секирип кетпесин. Сиз аны кылдарында токтотуп калышыңыз керек. Анткени эгерде ал секире баштаса, токтотуу кыйын болуп калат. Достор, биринчи аракетим. Силерди уят кылбайм деп ойлойм. Кана, бардыгы жакшы, талант бар экен. 2008 жылы сиз Орусиядан Казакстан туусунун алдына өткөн биринчи теннисчи болдуңуз. Ал кезде кысым көрсөтүү болгон жокпу? Нет, давления никакого не было. То есть, на... Жок, эч кандай кысым көрсөтүү болгон жок. Тескерсинче, ал кезде Орусия Казакстан менен кызматташып турган. Мен биринчи болуп келдим. Менден кийин жарым жылдан соң Голубев менен Кукушкиндер келишти. Команда ошентип түзүлдү. Потихоньку, то есть так команда создавалась. Айтыңызчы, бүгүнкү күнү курама командага легионерлерди тартуу зарылчылыгы барбы? Ну, в первую очередь, конечно, мы хотим вырастить своих игроков. Биринчи кезекте биз өз оюнчуларыбызды өстүрүп алгыбыз келет, бирок ал узак убакытты талап кылат. Бардык эле ал деңгээлге жете албай калат. Жагдай, койгон мерчемдерибиз кандай болорун көрө турарбыз. Ар бир өлкө өз юниорлорун бапестеп келет. Посмотрим, то есть как. Эгерде кимдир бирөө өзү кайрыла турган болсо, федерация ойлонот. Каждая страна дорожит какими-то своими хорошими юниорами. Алар бир нерсе сунуш кыла алабы ошону. Возможно, федерация будет думать, если там могут они предложить ему какие-то условия или нет этому игроку. Биздин акыркы трансферибиз бул Тимофей Скатов. Ова, Тимофей, азыр Испанияда машыгууда. Анын дене тарбия жана психологиялык даярдыгына абдан чоң көңүл бурулууда. Машыктыруучусу дагы абдан тажрыйбалуу, ал Игорь Андреев, Баутиста Агут, Давид Феррер сыяктуу оюнчуларды тарбиялап чыккан. Алардын бардыгы ошол жакта машыгышат. Анын жакшы командасы бар. Хорошая, скажем, такая команда. Сиз устатыңыз менен ар дайым байланыштасызбы? Ова, албетте. Мен ар дайым кызыгып келем. Анын үстүнө ойноп жүргөн кезимде өзүм дагы ал кишиден машыккам. 2019 жылдын акырында сизди курама команданын капитаны кылып дайындашты. Сизге кандай тапшырмалар коюлду эле? Тапшырмалар ар дайым жогорку болот. Бизге дүйнөлүк топто, элитада, жогорку лигада калуубуз маанилүү. Анан да эң күчтүү сегиздиктин ичине бир нече ирет киргенбиз. Жарым финалга жетип, андан ары кеткибиз келет. И, конечно, хотим первый раз и полуфинал попасть, но а где полуфинал, там и дальше. Эми бизде бир өтүнүчүбүз бар. Сиз ракетанын каптал бөлүгү менен топту ээлей аласызбы? Канча экенин билбейм, бирок ээлей алам. Достор, эми менин кезегим. Мен дагы ракетанын каптал бөлүгү менен ээлеп көрөм. Мына бул жер менен урганга аракет кылыңыз, жеңил болот. Макул, макул, экинчи аракетим. Келди. Бул жөндөмүм жакшы экендигин кезектеги ирет далилдедим. Биздин курамдан кимиси Токиодогу олимпиадага катыша алат эле. Ну, мы надеемся, что, конечно, это будет Лена Рыбакина. Биз Елена Рыбакина, Зарина Диас жана Юлия Путинцева болот деп тилек кылып турабыз. Убакыт бар.
как я говорю, что не все карантин, это, ну, весь этот год. Бул жылдын баары эле жаман нерсе алып келген жок. Жакшы жагы да бар. Анткени тандалып алынууга убакыт бар. На Олимпиаду в следующем году, потому что это... Кошумча балким Ярослава Шведова да болушу мүмкүн, эгер де жуп менен болсо. Плюс, возможно, это Ярослава Шведова, то есть в парном. Демек ал аткарууга даяр экен да. Конечно, я думаю, что она будет рада сыграть. Албетте, ал куануу менен ойнойт. Кошумча балдардан Саша Бублик, Миша Кукушкин жеке катарда. Миша Кукушкин, это в одиночке, то есть если у них получится попасть. Довольно много уже вы как завершили. Сиз карьераңызды аяктагандан тартып кыйла убакыт өттү. 8 жыл жаңылышпасам. Ойногонго каалооңуз жокпу? Желание играть? Да. Желание играть, вы знаете, то есть у меня... Ойногонго каалоо ар дайым олуттуу. Мен болсо оюнчулар менен көп машыгып келем. Бирок дал мелдешкенге каалоом жок. Ал абдан татаал. Сен психологиялык жана дене тарбия жагынан дагы даяр болушуң керек. Жогорку деңгээлде ойноо үчүн абдан көп нерсе бересиң. Уже нету такого желания именно играть турниры. Сиздин башкы ийгилигиңиз алдыдабы же болду эле? Алдыда деп тилек кылам. Мен оптимистмин. Ар дайым максат, милдет болушу керек. Антпесе жашоо кызыксыз. А карьераңыздагы эң башкы матчты атай алат белеңиз? Конечно, вот айтуу кыйын, андайлар көп болду. Дал ушул учурда кайсынысын эстедиңиз? Биз үйдө Швейцарияны утуп алганда. Мен анда Андрей Голубев менен ойногом. Биз Вавренко жана Аллегрого каршы ойногонбуз. Ошондо алгач ирет дүйнөлүк топко киргенбиз. Ал сөз менен жеткирүүгө болбогон эмоциялар эле. Эсиңердеби, буттар ортосунда Федерер болгон. Ал жеңил эле болсо керек. Бул жерде жөн гана топ менен ашыруу зарыл. Мен жасап көрө алам. Главное, чтобы это тоже могу попробовать. Юрий, даярсызбы? Ооба. Биринчи аракеттен эле ал кыйла жеңил көрүнөт, бирок иш жүзүндө аны билиш керек. Достор, менимче эң татаал челленждердин бири. Тапшырма, үч бурчтукка тийүү зарыл. Биз үч топту койдук, эми болсо Юрий Шокин дал ушул аймакка тийгенге аракет кылат. Кайрадан эле абдан жеңил сезилет, бирок аракет кылып кайталап көрөлү. Сиз хоккейге көз салып турганыңызды билем. Алсак Барыска көрмандык кыласыз. Клубтагы үч мыкты, сүйүктүү оюнчуларды атай алат белеңиз? Да, я практически все время стараюсь. Убактым болуп калса, ар дайым оюнга барганга аракет кылам. Мага Дарен Диц жагат. Ал капитан. Михайлис абдан жагат. Ойногону, жаштагы. Анын атасы башкы машыктыруучу болду. Анан Роман Старченко. Анын техникасы өтө мыкты. Роман Старченко, он очень такой техничный. Казахстанда эң жагымдуу болгон үч нерсени атай аласызбы? Очень красивая страна. Есть горы, есть такие красивые. Биринчиден өлкө абдан кооз, тоолор бар, талаасы сулуу. То, что здесь вот выезжаешь, плюс... Ошондой эле элдери абдан жарокер. Жубайым экөөбүз ага дароо көңүл бурганбыз. Бул жерде үй бүлө маданияты абдан маанилүү жана ошонусу менен Орусиядан айырмаланат. Приехали сюда и очень... Большая разница, что здесь культ семьи очень... Анан албетте тамактары, беш бармак абдан даамдуу. И, конечно же, вот, ну, еда там очень вкусный, там беш бармак. Юрий, маек бергениңизге чоң рахмат. Маектешкенибизге курсантпыз. Командага жана сизден реформаларга ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат, аракет кылабыз. Чыгарылыштын уландысында көп тармактуу даярдык боюнча машыктыруучу Никита Ковалев формага тез келүүгө жардам берген көнүгүүлөрдү көрсөтөт. В спорте я с детства. Меня привел спорт, привели родители. Мен спортто бала кезимен бери келе жатам. Атынем алып келген. Династиябыз ошондой. Бардыгын жекеме-жекеден баштагам. Карате, кикбокс, грэплинг, ММА. Анан көп тармактуу даярдык менен аракеттенүүнү чечтим. Анткени ал кайсыл болбосун жекеме-жекенин ажырагысы бөлүгү. Неотъемлемая часть в любом единоборстве. Итак, все, что нам нужно, это найти какую-нибудь линию. Например, вот.
Станьте так, чтобы... Бізге керек нәрсе болғаны қандайдыр бір чейін тауы. Мысалы, бұл чейін екі бұттың ортосында қалғандай тұрғыла. Бір бұтыңыз менен артқа кішінекей қадам таштаңыз. Манжалар жан башқа, далыға түшіп тұршы керек. Алдыңқы бұтқа таянауыз, ылды жаққа жай түшіңіз. Негізгі ұшыру құрсаңыз менен сандын алдыңқы, сыртқы бетіне тию. Бірақ ошолле ұшырда бүкір ойбай. Потом коснуться передней поверхности бедра. Но при этом не сутулиться. Оргонгулерді қошалғыз. Тұрып келе жатқан ар беререт, сіз артқы бұтыңызды көтіресіз. Қайрале түрт бөй тұрып, женгіл ғана алып қойу зарыл. Дағы біраз тат алырағы. Тізе өзді алдық алып шығауыз. Тыным, бұтты орнына қайтарауыз. Еңке өз. Дағы бір манилі ұчыру. Ар беререт, күч алуыда демді шығару абзел. Үлді түші өз. Тыным, қайра көтерілуді демді шығарауыз. Ошол лавал, бир бут менен артка кадам, эңкейебиз. Жамбашты 90 градус бурч менен бурабыз. Колду аркага алабыз. Артка кайтабыз. Кайра эле жарым олтуруу. Кайрылабыз жана турабыз. То же самое положение. Одна нога шаг назад. Кисти на таз. Делаем выпад. Разворачиваем таз. Бурулуунун санына эмес, уакытка иштегенге аракет кылыңыз. Ар бир көнүгүүгө, ар тарапка бурулууга 1 мүнөт кыйла жетиштүү. Санабагыла. Опять полуприсед. Разворачиваемся, встаём. Анткени сиз санай баштаганда техникага көз салууга үлгүрбөйсүз. Ылдый жакка жай түшөбүз, бурулууларды аткарабыз, ылдый түшөбүз жана бир тараптан экинчи жагына бутту тийгизебиз. Кайчылаш иштейбиз жана мурдагы абалыбызга келебиз. Жамбашты өйдө көтөрүүгө аракет кылыңыз. Булчундарды 1 секундка да жумшартпаңыз. И возвращаемся в исходное положение. Старайтесь толкнуть таз вверх. Не расслабляйте пресс ни на секунду. Сразу два упражнения на пресс. Дару экинчи көнүгү. Ылдый олтуруп, буттарды кучактаганга аракет кылабыз. Бутуңузду жерден көтөрүңүз. Колдорду буттан ажыратып, аны башка коёбуз. Тонусту кармап туруу маанилүү. Эгерде сизге жеңил болсо, бутту түздөгөнгө аракет кылыңыз. Если вам эта опция показалась лёгкой, попробуйте выпрямить ноги. Опять же говорю, здесь у нас уже время о повторах никаких не идет, мы находимся просто... Биз күч теңдемдебиз. Таймометрди колдонгула. Мында дагы жеңил болсо, корпусту бургула, кол менен жерди кармаңыз, башка тарапка бурулуңуз. Пальцами. Пола, поворот в другую сторону. Следующее упражнение. Опять статики, будет планка на... Келерки көнүгү чыканактагы планкалар. Бардыгы ошондой планкада турууга көнүшкөн. Биз чыканагыбызды мындай кылып коебуз. Ар бир ирет бурулушту аткарабыз. Аны аткаруу учурунда жогору жагында белгилеп алабыз. Делаем поворот, делаем небольшую фиксацию здесь, наверху. Комплекс упражнений уникальный, он хороший. Ну, в частности, например, конкретно... Көнүгүүлөрдүн бул топтому укмуштуу. Ал бул чуңдарды сандын алдыңкы жана арткы үстүңкү бетин иштеп чыгууга багытталган. Сиз чыдамдуулукка күнөсүз. Бул көнүгүүлөрдүн ар бири өзүнчө бир нерсени өнүктүрөт. Эгерде сизге көкүрөк бул чуңдар керек болсо, көкүрөктү жерге тийгизип көтөрүүнү көп аткарасыз. Прессти көп кааласаңыз, жатып алып тартынуу кыймылына басым жасайсыз. Соответственно, ну вот эти движения с упора лежа, которые мы делали, когда касались руками носков.
салт қылайық чығарылышыбыздың ақырында апта видеосы рубрикасы. Австралия жиектерінде кішіне кемелер ортосында мелдештер болып өтті. Судағы Формула-1 ең ылдамдары 300 шақырымды 1 сағатта жеңіл басып өтішті. Учқыштардың кабинасынан жарыш мынаушындай көрініп тұрды.